урматтуу коллегалар, мен өткөн отурумда деле айттым элем, мындайда бүгүнкү күндө сурамжылоо жүргүзсө 2021 жылдын жыйынтыгы боюнча ушул именно ломбардтарга кайрылган адамдын портретин түзгөндө орточо 30 жаштагы орточо клиент да, эми заемщик 30 жаштагы адам экен, кредитный историясы жок, постоянный жумушу жок. Анан кредиттерди эмнеге аласыңар деп суроо берилсе, 60% деген тамак ашка, күнүмдүк расходторго, анан деген калгандары 31% бул деген аренданын, квартиранын арендасын төлөгөнгө, андан тышкары башка кредиттерди жабууга, анан 16% орто жолдо деген дагы дары дармектерге алышат экен да, и эң аябай аз пайыз бул жаштар көбүнчөсү окууга алышат экен да. Анан заемдорду как часто аласыңар десе, не реже одного раза в год, это 51%. Ошондо мен эмне жөнүндө айтып атам да, бул жерденчи эгер банковский системанын чыныгы Кыргызстанда өнүксө, адамдар деген мынчалык кыйналып аргасыз барбайт эле дегенге бүт эле мына коллегаларым айтып атат, мен буга толугу менен кошулам да. Анан Госфиннадзорго мындай суроо берет элем да, барбы? Бар да. Айтсаңыздар, ошо кредит алган, заем алган адамдардын ошо ломбардка өткөргөн имуществосын в обязательном порядке страхование кылабы? Ооба, кылганга милдеттүү. Ошондо сиз айткан, эгер мен коллегам жана айтып кетпеди, процент боюнча Айбек мырза сурабады беле да, 400 ломбардтар бар экен, ошонун ичинен канчасы дедиңиз? 198 расмий регистрациясы бар экен, а лицензия 400-кө берилиптир. Ошондо сиз канчоосунун жана кандай страховкасы бар деп 23-22 жылдын жыйынтыгы боюнча айта аласыздар. Так сумманы бериличи, это непосредственно ваша обязанность. Эльвира Жургалбековна, каждое залоговое имущество, которое займом, не индивидуально, они пакетно страхуют. Они пакетно страхуют, к примеру, на миллион, там, на 2 миллиона пакетами страховой продукт покупают. Вот из 400 выданных лицензий, сколько из них, вот, ну, я не буду по каждому случаю говорить, да, охват какой, вот вы можете сказать, вот из 100%, вот 50% ломбардтарда страховка бар деп. Эльвира Жургалбековна, не быть неточным цифрам, если можно, я вам письменно дам этот ответ. Не, можно просто, вот если 190 ведут деятельность, то пакет у 198 у всех есть. Без этого у них не будет деятельности. То есть, как вот объясняют, это страхует потерю обязательств оборотного капитала, сам ломбард страхует. Он берет на себя эти риски, да, он должен обязательно он риски свои страхует. Поэтому у каждого ломбарда есть пакетная как бы страховка на имущество. То есть у 417 вот этих ломбардов, у них у всех есть и лицензия, и страхование, да? В деятельности, да, он в обязательном порядке. Если у него не будет страховки, и он выдал какой-нибудь займ без страхования, у него автоматически наступает риск потери лицензии. То есть это также наступает под лицензионный контроль у него. Поэтому он пакет берет и страхует, там, например, 100 тысяч, 200 тысяч, но он оборотно постоянно у него двигается. То есть. Нет, уважаемый министр, но коллега-то резонно говорит, если у вас лицензия на 417, работает фактически 197, при этом в чем подвох? Нет, они половина закрылись и не работают, или половина открылись, но не платят налоги, как говорит мой коллега. Вот эти риски же тоже мы сейчас не можем определить. Могут, да, и не платить налоги, могут и приостановить деятельность. Могут приостановить деятельность. Видите, у нас вот всегда расходные данные. Нацсотком одну цифру дают, налоговая другую, соцфонд дают третью. Где политика, где исполнение. Вот эти вещи разнятся, да. И я это к чему говорю? Да, меня, например, беспокоит только конечный бизнес-заемщик, да, самый последний вот наш, скажем так, наш гражданин. Не получится ли так, что в итоге, если раньше гражданин относил один телефон, один холодильник, ему оценивали, ну, условно, 50 тысяч сомов, да, за то, что он технику отдает, он 50 тысяч сомов он получал. Сейчас, после всех ваших попыток государственного регулирования этих ставок, не получится ли, что наш гражданин, если раньше он относил один холодильник, получал 50 тысяч, ни один бизнес в ущерб себе не будет работать, да, уважаемые чиновники? Вы все это понимаете, вы с этим сталкиваетесь. А ему теперь скажут, элюмин мурда бир холодильник берсе, эми деген эки холодильник элюмин берем деп. Где гарантия? Вот здесь все сидящие, вы относитесь, те, кто относится к этой сфере, где гарантия, что не пострадает вот этот
портрет клиента, который я вам нарисовала, да, то это официальные исследования прошли, да. Ну, гарантия. Где гарантии? Гарантий нет. Есть гарантия. Гарантия это оценки, это конкурентный рынок же. То есть если кто-то оценил ему... Где это видно, что госрегулирование и Нет, там регулирования конкурентный нет, рынок, это не- свободные правоотношения. Но сейчас то, что мы пытаемся сделать, это же Мы, это и есть те мы только попытки. по ставкам сейчас обсуждаем. По залогу Эльвира обеспечение это Жигалбековна, уже Данияр мырза, непосредственно... эми мындайда сиз эми мен түшүнүп атам да, бирок реальный секторда иштеген адам катары мен каршы чыкпайм. Бул аябай элге жага турган нерсе. Азыр соц тармактарда прошлый раз эле айттым, эл до конца өз көп мыйзамдарды кабыл алып атабыз да. Аягында деген бир да ломбард улуттук банк менен айтышпайт. Бир да коммерческий банк улуттук банк менен айтышпайт. Бир да ломбард мамлекетке каршы чыкпайт. Бир да бизнес чыкпайт. Бирок аягында бизнес ущерб себе иштебейт. Жабыла тургандар жабылат. Могу процентный ставкаларды мен айтканда бир холодильник мурда 50 миң берсе, азыр айтат 50 миңге мисалы 2 холодильник алып кел деп айтат. Бул аягы эмне менен бүтө турган иш да. Аягында ким күнөөлүү болот? Парламент ушуга силер каякта карап аттыңар дегенде болуп калбайлы деп мен ошол жагын эле ойлоп атам да. Любой азыр коллегалар биз көпчүлүк менен кайсы чечимге келсек, мен аны колдоп берем. Потому что расмий финансово грамотный эмес элге жагат. А финансовый грамотностьты үйрөтө турган национальный банк турат, министерство экономики турат, ошолорду түшүндүрө турган силердин жумушуңар да. Аягында бул аргасыз ошол эле 3-4 жыл мурда Токмокто деген аптеканы грабит эткенде деген аргасыз. Мен балам ооруп атат деп 15 миң сом үчүн 5 жылга камалып кеткен. Анан ызычуу биз чыгаргандан кийин парламенттен эл каршы чыккандан кийин ал адамды бошоткон да. То есть бунун аягы криминал менен бүтөт. Ошол жакты, пожалуйста, биз эл өкүлдөрү катары эске алайлы деп мен суранат элем да. Эми жок, элге жагат десек, анан түшүрүп берели, таптакыр түшүрүп берели десек, булар жабылган, анан жанакы Өзбекстанда, помните, как эти суммы, когда продавались доллары, ошого чейин бир жеткирип албайлы деп мен ошол жагын ойлонгула деп суранам да. Ни одно госрегулирование на помощь рядовому гражданину не пошло. Ни один бизнес никогда в ущерб себе не работал. Они закроются, хорошо, но вы их оставите с чем? Или это делается умышленно, чтобы кто-то на этом хочет зарабатывать при помощи власти, да? Я поддерживаю ваше мнение тоже, как вот министр. Я говорю, в принципе, вот с маржинальностью, давайте утвердим, это же закон, мы же сейчас закон утверждаем. То есть вот эту плавающую Нет, часть... ваши ставки, которые принесли, я поддерживаю. Нет, Я боюсь за риски, которые совсем 5% кыл, 10% кыл, анан деген, аны интернетке чыгарып коюп, эл деген, мы соберем эти лайки, молодцы депутаттар, элди ойлоп атат деп биз жагабыз. Бирок бир жылдан кийин ошол эмне менен бүтөттү, сиз министр катары түшүнөсүз, биз да ошону финансово грамотный эмес элге жеткириш керекпиз. Андан көрөк мен буну байыны улуттук банкка айткам. Эмнеге Америкада 70 миңге бир банк бар. Эмнеге Кыргызстанда 300 миң адамга бир банк. Анткени это ассоциация, это элитный клуб, в который пороговый, чтобы учредить банк 800 миллионов, да, в который вход не всем доступен. И эти банки, они между собой договариваются, как им удобно, но страдает конечный потребитель. Ошол нерсени деген андан көрөк биз ошол жакты оңдойлу, урматтуу коллегалар. Мына депутаттар көтөргөндө жөн эле процент түшүр эмес. Рыночная экономика ошондо өнүгөт. Пусть количество банков увеличивается, и пусть они между собой там разбираются, они с конечным потребителем. Потому что меня, например, пугает то, что этот 30-летний гражданин, средний портрет, он не может пойти в банк, получить кредит, он не может, потому что у него нет кредитной истории, ему никто не даст, у него нет постоянной работы, у него нет залогового имущества. Сейчас, в отличие от 30 лет назад, мы в 2 раза увеличились, естественно, не у всех есть жилплощадь, ему нечего заложить, и он идет в ломбард. Но больше всего меня пугает, и, наверное, министр экономики тоже должно пугать, что, согласно официальным исследованиям, 60% людей берут в ломбарде деньги на ежедневные расходы. Это питание. Это страшно. По-моему, это такой достаточно пугающий фактор, да? Это официальная статистика. Эми мындайда, каждый из нас делает свою работу, и я просто сказала свое мнение, да? Рахмат.